Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар. Сатууга Россиядан келген ушул полторашка бар, 1,5 жаштагы өспүрүм. Россиянын Абакан деген жеринен келген. Азыр өспүрүмдү көрсөтүп беребиз. Бастырчы ушул ылдыйга. Арка жактарын көрсөңөр болот. Келгенине бир ай болду, туугандар. Бул өспүрүмдүн ичип жеши, ден соолук, буту колу баардыгы таза экен. Эгези ден соолугуна, буту колуна жооп дейт. Кайтара бер берака. Колу канча көнүп калды дейт, жеп ичкендери баардыгы жакшы дейт. Туяктары бир аз өзүп калды дейт. Азыр буттарын да жакындан бир көрсөтүп коелу. Көкүрөктөр, туяктары өсүп калыптыр. Арканкы буттары баардыгы, ден соолугу таза экен, туугандар. Тайдын толук көрүнүшү. Бир бастырып коеюн. Дарегин айта кетсек, Ак Суу району, Кербен шаарында, туугандар. Ээсинин номерлерин астына жазып калтырабыз. Номерлерге байланышка чыксаңар болот, туугандар. Баасын айтса кетсек, баасы 200 000 сурап атышыптыр. Кеми болот дейт, жакшы эле. Андыктан сурап көрөсүңөр, туугандар, кеми.